Көрүп турганыңардай, бул жерде кеминде төрт камера иш алып барып жатат. Эгерде калыс кайсы бир учурду көрбөй калса же ката кетирсе, ВАР системасы жардамга келет. Ар кайсы ракурстан тартылган тасмалар калыстын чын эле ката кетиргенин же байкабай калган учурларын көргөзүп берет. Мисалы, кайсыл жерде пенальти болгонун же кызыл айып кагазы берилиши керек деген сыяктуу учурларын көргөзүп бере алат. Оюнда аябай кооптуу учурлар көп болот, ошондуктан ВАР системасы биринчи кезекте калыс үчүн өтө чоң жардамчы. Бирок ВАРдын жардамы да чектелүү. Болгону төрт гана учурда ВАРдын жардамы керектелет: эгер кызыл айып кагазын көргөзүү зарыл болсо, пенальти берүү керектелсе, гол күмөн жараткан учур болсо же сары айып кагазын кайсы бир оюнчуга ката берип койгон учурларда жардам бере алат. Калган учурда оюн талаасында калыс оюнду башкара берет. На поле остается главным судьей.